Алган армандуу калаң экен ушул жай. Кара жер үстүн ушундай качырып, жандың учурмай карматып ийген ажалга кайгылуу калаң экен ушул жай. Эл болуп уюп келгени кыргыздар эмнени гана көрбөдү? Эсил кайран болуштуң элимдин гана кечен эрмеги. Өкүмдүң улуу иш экен өлүмдүн айтпай келгени. Бүгүн дагы кыргыздын асылын гана жоктоп турабыз, маданият илимдин жакынын жоктоп турабыз. Жолу бар акыл билимдин улугун гана жоктоп турабыз, искусствоң илимдин тунугун жоктоп турабыз. Сагыналы деген ат саңгылымдар уланган санат эле болдуң урагыз. Аскасың асман чапчыган айтылуу гана аймак Аксыдан. Ак шуңкар болуп чыктыңыз абалкы туур жакшыдан. Күнгөйүң асман чапчыган күн өстү гана аймак Аксыдан. Гүйлөнүп учуп чыктыңыз кубат алып жакшыдан. Искусствоң илимин ирети менен бастыңыз, талыкпастан изилдеп, тактап иштеп жаздыңыз. Кыргыздын далай аспабын кыйла жерге мактадың. Көркөм өнөр таануудан кандидат гана илим жактадың. Билим берүү жагынан окулуп жатат жазганың. Окумуштулук жагынан Орто Азия тааныган, коомдук иштер жагынан көп улут элдер тааныган. Көркөм өнөр жагына көп салым кошкон абыдан. Сагыналың атабыз, сүйлөсө сөз мөржан эле, сүрдү мүнөз ой шар эле. Кылган иши башынан кылдат эле, так эле. Бою бийик шадылуу боз будай гана ачык шаң эле. Абилетимдин аскар тоң ак чокудай бар эле. Кыргыз музыкасынан аткарган ишиң ак эле. Адамдык пейили мүнөзүң асыл элең ак эле. Кыргыз маданиятынын ишмери гана болгон атабыз. Искусствону көтөргөн иштери болгон атабыз. Кыйшайганын өнөрдүн түздөрү болгон атабыз. Изилдеп кошуп илим кеңиздери болгон атабыз. Арга жок экен өлүмгө ажалдан кантип катабыз? Ажал келсе пендегең андан бир кайдой качабыз. Атабыздын эскерип бүгүн армандуу болуп жатабыз. Кыргыз музыкасына атабыз өмүрүн гана күчүн арнады. Сагыналың атанын саңгылын басар салмагы. Кенедей кезден баш кошкон, келечек гана жолго бак кошкон. Өрттөнүп күйөт жүрөгү кенже кандай алганы. Жалгыз кызың Айсулуу жанар тоо гана болду арманы. Сур булут каптап үстүнөн сумсайып сыздап турушат. Султан Сейит, Султан Мураттай жетилген гана эстүү балдары. Кичүү келини Гүлина күйүп турат алдагы. Тукумуң жолун улашар Мария Тимурун үзүптөй неберелериң ардагы. Айттырбай ажал алып кетсе адамдын гана ушул арманы. Нечен жыл талбай иштеген атакең эмгегиңиз, ой, сакталат. Берметтен кымбат кыргызга бергениңиз сакталат. Өрнөктүү өмүр жылдарың, атакең, өлбөстүк гана болуп катталат. Ак калпак кыргыз калкына арналды гана өмүр жашыңыз. Кылымдар, ой, боюң өчпөстөн, атаке, кыргызда жашайт атыңыз.